Сиздерге дагы айтайын, Мамасары Туташбаев агайыбыздын бул дипломдору, ыраазычылык кат, сертификат, бүт ошо Мамасары агайдын эмгектерин, сиздерге сыйланган сыйлыктарын сиздерге көрсөтөйүн. Бул диплом «Ак тал» адабий чыгармачылык бирикмеси деги Мамасары Туташбаев агайга «Мыкты обончу» наамы ыйгарылсын деп, мына жетекчиси мындай диплом менен сыйлаган экен. Бунун сырты бар, мына көрдүңүздөрбү? Бул бир. Анан кээ биркилериңиздер, көпчүлүгүңүздөр айтып жүрбөйсүздөрбү, бизге сыйлыктар жөнөкөй эле, сырты жасалбай эле, жасалгасы жок эле, жөн эле берилип калды, жасап бербейт белеңер дейсиздер. Жасап бербей эле көптөгөн эле жерлерден Мамасар Туташбаев агайыбыз көптөгөн жерлерден алып эле жүрүптүр. Жөн гана мынандай жөнөкөй эле мынандай кылыпчы, мына баардыгынан эле жөн эле мындай алып жүрүптүр. А жасалганысын керек болсо, өзүңүздөр сыртын жасатып алсаңыздар, ал эчтеке болбойт, ага көп деле мындай неме кылбайсыз. Ошону сиздерге айтайын. Буну айтайын эми, ардак грамота дейт. Ардак грамота дейт. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамынын кабылданышына 30 жылдыгына карата эл ичи өнөр кенчи ыр кесе долбооруна активдүү катышкандыгы үчүн жана мамлекеттик тилди жалпы адамзаттык жана улуттук баалуулук катары аздектөөгө тарбиялоо, мамлекеттик тилдин улуттар аралык катнаштын тилин катары бириктирүүдө кошкон зор салымы үчүн Туташбаев Сабыр сыйланат дейт. Көрдүңүздөрбү? Мына Кыргыз Республикасынын Чүй облусунан, Ысык Ата районуна, ошол жактан берилген экен, айыл өкмөтүнөн. Мына ал. Анан мына көрсөтөйүн. Бул ардак грамота «Заман» адабий чыгармачылык мектеби дейт. Ардактуу карылар күнүнө карата берилген экен былтыры, мурдагы жылдары, 2020-жылы берилген экен. Коомдогу активдүүлүгү, жаштардын туура жолго үндөп берген кеп кеңеши үчүн сыйланат экен. Көрдүңүздөрбү? Мамасар Туташбаев агайыбыз. Андан кийин ал ардак грамота «Ак тал» гимнин жаратууга кошкон зор салымы үчүн Мамасабыр Туташбаев агайыбыз сыйланат деп, бул да дагы жөнөкөй эле берген экен, сырты жасалгасы жок. Анан бул да ардак грамота Кыргыз Республикасы Журналисттер союзунан берилген экен. Туташбаев Мамасар, журналист, жазуучусу, жалпыга маалымдоо айдыңдагы жемиштүү иши үчүн сыйланат деп мында берилиптир. Көрдүңүздөрбү? Андан кийин ыраазычылык кат дейт. Урматтуу Туташбаев Мамасабыр агайыбыз дейт, сизде биринчи класстын окуучуларга үйрөткөн музыкалык чебер чилигиңиз үчүн ыраазычылык кат билдиребиз сизге дейт. Мына директорунан берилген экен. Андан кийин грамота Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата өткөн иш чарага активдүүлүгүн катышкандыгы үчүн Туташбаев Сабыр сыйланат деп, мында дагы берилиптир. Эки бөлүп тартайлы, агай, муну өчүрүп туруң.